Bala деген bala eкен. Baldarыбызды көрүп эркелеткенде өзүбүздүн дагы балалык кезде эстеп, жыргап кетебиз го чиркин. Бир жүрөгү таза адам жөнүндө айтканда дагы баладай эле адамда деп балага салыштырып айтабыз. Биз адамдар негизи шашып жашайт экенбиз. Бала кезде мектепте окуп жүргөндө тезирээк чоң класс болсом экен деп, кийин тезирээк мектепти бүтүп, андан кийин чоң окуу жайга тапшырып, аны тезирээк бүтүп иштесем экен деп эле кыялданабыз. Анан аял алсам экен деп, аял алганда эле жыргап кетчүдөй болуп. Ошентип отуруп, кантип тырмышып отуруп, турмушка аралашканыңды билбей каласың. Анан үшкүрүнүп, ай балалыгым ай деп отурмай. Азыр ойноп аткан балдарды көрүп, карачы кандай жыргал дейм да, саясатты билбейт, карыз менен иши жок, контракт тиги бу деген түшүнө да кирбейт. Мурда апаларыбыз сыртта ойноп жүрсөк, үйгө киргизе албай куурачу. Азыр биз балдарды үйдөн сыртка чыгара албай эсибиз ойт. Биз кышында муз тепчүбүз, сонун чаналар боло турган. Анан калың зымды ийип алып, аны оң бут менен күйүлөп зуулаган бойдон көк жылгы аяктын үстүндө жыргачу элек. Апаларыбыз жүн колгап түйүп берчү. Байкуш колгаптар музга жабышып калып канчасы тешилди дейсиң. Керелин кечке сыртта ойноп, эки бет алмадай болуп кыпкызыл. Тайларды минип алып, үйрөтүп жарышып, кээде калың кардын үстүнө кулап, мойнуңа чейин кар кирип, каткырып күлгөн балалык кез ай. Жайында болсо көлмө жасап сууга түшмөй, көчөдө чүк ойномой, үйдө болсо упай ойночу элек. Кызыктуу балалык кез айтор, сонун болчу. Балалыктын учурундагы көргөн тарбияңдагы эсте калат экен. Менин апам мындай тарбиялаган, же чоң атам минтип айтчу эле, андай кылдырчу, мындай кылдырчу деп ар ким бала кезинде көргөн тарбиясын айтып калышат. Япондор жаңы төрөлгөн баласына 7 күндөн кийин ат коюп, 120 күндөн кийин чоңдор менен бирге Тасторконго көндүрүп отургузушат экен. Апасы дайыма артына баласын таңып алып, оокат кылып жүрүп эле баласы менен сүйлөшө берет экен. Баарын түшүндүрүп, андай мындай деп. 5 жашка чейин падышадай мамиле кылып, жайына коет экен. Кокус тентектик кылып, туура эмес иштерди кылса, тарбия бере албай калганыбызга кечирип койчу деп, баласынан ийилип, улам кечирим сурап турушат тура. 15 жашка чейин кулундай жумшап, 15 жаштан кийин досундай мамиле кылышат экен. Ар күн сайын мектепке баратканда мээси иштеп, акылдуу, күчтүү болсун деп сөзсүз бөдөнөнүн жумурткасын беришет экен. Кыргыздар биздин баланын мээси өзү эле иштейт деп, тооктун жумурткасын чала бышырып, болгон тамакты кыйнап берип, бар, тентек кылбай, жакшы окуп кел деп жиберип беребиз. Орустун баласы апасы менен кетип баратып, Пушкиндин эстелигин көрүп, апа, бул ким? Кимдин эстелиги десе, апасы, бул деген Александр Сергеевич Пушкин орустун эстелиги, улуу акын болгон, мынчанчы жылы төрөлүп, мынчанчы жылы сүйүүнүн айынан дуэлге чыгып ок тийип, мынчанчы жылы өлгөн. Ал Кавказ туткуну, балыкчы жөнүндө жомок, Евгений Онегин, Бакчы сарай фонтаны, Сыгандар деги койчу жана башка чыгармаларды жазган деп, ийне жибине чейин түшүндүрүп берет экен. Кыргыздын баласы кетип баратып, Жоомарт Бөкөнбаевдин эстелигин көрүп, апа, бул ким? Кимдин эстелиги десе, апасы, ал эмне кыласың? Азыр түшүнбөйсүң, бас жалдырабай деп жолун улайт экен. Бирок а дейбиз, бу дейбиз, кийин башкалар Кыргыздын кыйындыгына жетпей суктанышат тура. Себеби ар бир кыргыз баласы Манастын духу менен тарбияланып, улуу иштерди багынтат экен. Башкалардын манасы жок экен, манашчысы жок экен, төкмөлөрү жок экен дегендей, балдарыбызга кичине кезинен манасты окутуп, жана Кудайды таанытып, намазды окутсак, сонун болот деген ой. Башка элдер бала кандай болуш керек, мындай болуш керек, андай болуш керек дешсе, кыргыздар жөн гана бала деген баладай, башы көзү чарадай деп коет тура. Бардык балдардын балалыгы таттуу күндөрдө өтсүн. Жеңи жок акын балалык жөнүндө ушундай куюлтуп, жүрөктү эс алдырып ырдаган учурлар көп болгон экен. 10 жыл мурда ошол жеңи жок бабабыздын балалыгын ырдаган элем. Ошону сиздерге тартууламакчымын. Кунт коюп, керемет чыгармага кулак салып, балалыгыңызды эстеп алгыла деген оюм.
Eki karı bözüm var, erikpestен uğargan eskirбегенде sözüm var. Elim aytıp жүрсүн деп eskertip койчу кезим бар. Кашкардан алган бözüm бар, канааттанып тыншарга кар калтындай сөзүм бар. Кайран жандын барында калкым айтчу кезим бар. 1 жашында билбеген 2 жашар болгондо энесинен эркелеп ыйлап жүргөн балалык. Элде жокту таптым деп кыйнап жүргөн балалык. Атасынан эркелеп ыйлап жүргөн балалык. Айылда жокту таптым деп кыйнап жүргөн балалык. 3 жашы толгондо үй бүлөдө тили бал, үйдүн ичин чаңгытып 3 төрчү жини бар. 4 жашы барганда таңга маал торгойдой сайрап турган балалык. Жоогасында жайлоодо жайнап турган балалык. 5 жашы барганда агын сууну бойлошот, кой дегенге болбостон балчык кечип ойношот. Тетири кийип чапанын атчан адам көрүнсө үркүтмөккө жолтосот. Ачылып калсаң аркасы айып болуп калат деп чочубаган балалык. Аспиет деп ат кармап токубаган балалык. 6 жашар убакта атасы кармап берсе да аптиек менен Куранды окубаган балалык. Жеңе менен эжеден уялбаган балалык. Оюн кызык көрүнүп зарыгып жумшап жатсаң да тил албаган балалык. Аксакалдуу кишини сиздебеген балалык. Оокат үчүн умтулуп иштебеген балалык. Алдап айткан кебиңдин калпын билбейт балалык. Ата менен эненин баркын билбейт балалык. Алган менен саткандын наркын билбейт балалык. 7 жашка барганда айылдагы иттерди кууштурган балалык. Кезектенип суу ташып жумуш кылган балалык. 8 жашка барганда оюнга такыр тойбогон, оромпой тээп чикатып окчуландай сойлогон. Торпокту минип жүдөткөн, тотугуп бетин түлөткөн. Кубалап кулун тайларды кубарып чарчап күн өткөн. Жар борунан балапан алып жүргөн балалык. Чегирткеге куш кылып салып жүргөн балалык. Балалыктын кылыгы айтылсын бирден саналып. Ыпылас жердин ылгабай басып жүргөн балалык. Күчүгүн байлап мойнуна карышкырга салам деп шашып жүргөн балалык. Топучак издеп шиш менен касып жүргөн балалык. Оокат ичпей маалында кер сары болуп өңүнөн асып жүргөн балалык. 9 жашка чыкканда дөбөт менен мышыкты кабыштырган балалык. Кимиси кыйын экен деп салыштырган балалык. 2 айылдын жылкысын алдыртан кошуп ийишип, айгыр менен айгырын алыштырган балалык. Чокууга чыгып барышып, ташомкоруп алышып, менин атым Күлүк деп жарыштырган балалык. 10 жашы барганда так секирген улактай кутуруп турган балалык. Оюнга окуган бастан жутунуп турган балалык. Айлына мейман келгенде ала күчтө биттерди тукуруп турган балалык. 11 жашы келгенде чыйрак болсоң ат жабат, аты чыгып бай калса аздыр көптүр мал табат. 13 жашы чыкканда кыраңдын терет гүлдөрүн карага диздеп кетишет, калтырып алыс үйлөрүн кымызды кышкын теришет. Кызыгын көрүп дүйнөнүн куулук менен иши жок, кубанып айтат билгенин. Көчүгүн күндө жорутуп көрөсүң тайды мингенин. Күлкү менен өткөрөт күнгө беттонун түндөрүн. Экире жагып үйлөгөн, кесир сөздү сүйлөгөн, кезектүү сөзгө көнбөгөн. Кетет өлөт балалык, арча жагып үйлөгөн, ашык сөздү сүйлөгөн, айтылган кепке күйбөгөн. Анык өлөт балалык. 14 жашы келгенде дердейип калат кичине, каранып калат бой башын, келин кыз кирип түшүнө. Далба сурат дел өрүп, жанашып бирге жүрүүгө. 15 жашка барганда оюнга тойбойт көңүлү, орчунда өлөт балалык. Ойлоп жолго салалык. 16 барганда оюн салган куландай, ок торулган жыландай, ордуна турбас балалык. 17 барганда ой тоону кезип ышкырат, ой санасы жок болот, оюндан көнү ток болот, ойлонуп бир аз иш кылат. 18 барганда ооматы жүргөн кез экен, 19 өткөндө омоктуу жаштын өзү экен. 20 барганда жыла басып жүрөсүң, жыгыларың билбейсиң, жимдилик менен делбелик, жылоосунда балалык, жыйынды көзгөн илбейсиң, кайкая басып жүрөсүң, каткырып доор сүрөсүң, коштоп жүргөн балалык, кой десе кайдан билесиң, кара көз көркөн перини, каршыга куштай иллесиң. 21 барганда жылаажың болот добушуң, жылдыздуу кыздын жанынан жыргайсың таап конушуң, жыргалың артык жаштыгай, жылдырбай койсо толушуң, керилген жигит чагыңда көркөмдүү чыгат добушуң, көрүнүктүү бир кыздын көрөсүң басып конушуң, көрүнөдө өлөт жаштыгай, кемитпей койсо толушуң. 22 барганда боз жорго болсо мингениң, боз өргө болсо киргениң, болжогон жерде жолугар, бото көз болсо сүйгөнүң, боздобой жырга өткөрсөң, боруму кызык дүйнөнүн, карадан болсо мингениң, кара бөрк болсо кийгениң, каалаган жерден табышар, кара көз болсо сүйгөнүң, какшабай жырга өткөрсөң, кадырын билип дүйнөнүн. 23 барганда кызыктуу жаштык барында, кыргый мүчө кара көз, кылыгың менен айтып сөз, кыздар турат жаныңда, кайраттуу жаштын барында, калкыңа дайын чагыңда, каршыга мүчө кыргый көз, кадырын салып айтып сөз, кара көз турат жаныңда. 24-түн өзүндө боз туйгундай жаштык кез, бозосу жок мастык кез, бой тирешкен душманга бой бербеген куштук кез, ак туйгундай жаштык кез, алчактатып ат минсе арагы жок мастык кез, алдуу сунган душманга алдырбаган куштук кез. 25 барганда
жылағанда жылқыдай туйлайт жүрөгүң, жыландай сойлойт билегиң, жылытат муздун илебиң, жымыңдап турат жаныңда жылдызы көркөм кыз келин, эргиген куштай жүрөгүң, эңишсең жыгат билегиң, эритет муздун илебиң, эрикпей жүрөт жаныңда эндиксиз сулуу кыз келин, 25ке 30 жыл жашатып койсоң эмине, жаңыланды өмүрдү жасатып койсоң эмине, 25ке 40 жылы кондуруп койсоң эмине, жаратканым чын эле каалаганым адамдын болтуруп койсоң эмине, кайран өмүр 25 өтпөй турган болсочу, жок дегенден 10 жылга кетпей турган болсочу, кайран гана 25 кайраты толук арткан кез, кайпактабай олтуруп каймагын ырдын тапкан кез, карайган түндү аткарып казак кыргыз элимме кадырым менен жаккан кез, асыл бир гана 25 айбаты жандан ашкан кез, айтышка түшсөң талыбай алтынын ырдын тапкан кез, агартып таңдың аткарып ак калпак кыргыз элимме акындык менен жаккан кез, 30 жаштын өзүндө ойлонуп калган кезиңде оң менен солго сүйлөсөң оомат болот сөзүңдө, бирде бар да бирде жок, кирди чыкты балалык, бир асы калат эсиңде, омбу домбу жер кайда, оолуккан мүнөз жок болгон, оолактап өсүң каласың, от кечип жүрчү топтордон, 40ка жашың барганда, кыйкырып турган чагыңда, кыя салып алдыңдан өтүп кетет балалык, өткөн эмей эмине, кырда болот кызыл таш, 40тын өзү кыйла жаш, кыйлада болсоң ас сынат, кыянында жаш сынат, жаш сынган менен болобу, жакшыңгат камчы чаптырбайт, жакындап жашка кеп урсаң, жакшы көрүп жактырбайт, жашынып калган балалык, жалынган менен таптырбайт, кыйынды билбес жаштык кез, кыйлага чейин бөлүнбөйт, кыйытып аста кеп айтсаң, кыйкымдап сени бөлүндейт, кыз келин менен жүрчү убак, кырашып кеткен карасаң, кыйкырган менен көрүнбөйт, кесирлүүдөн кыз алсаң, керилген төшөк сеп келбейт, өстең түшүң болбосо, келиндерге кеп айтсаң, эч убакта эп келбейт, ошондо түшөт оюңа, орой сөз уксаң жаштардан, төккөндөй шорпо мойнуңа, өткөн экен убак деп, жатасың тынчы ордуңда, чачың буурул болгондо, чардап өткөн балалык, чаап кетет жолуна, чакырсаң келбейт ордуна, эрелүүгө келгенде, эрк бербей түшөт жолуна, эсил кайран жаштык деп, эртели кеч дайыма, эстесең келбейт ордуна, ак бараң мылтык асынып, кырдасаң келбейт балалык, обонуңду көтөрүп, ырдасаң келбейт балалык, карылыкты кеткин деп, балалыкты келгин деп, чырдасаң келбейт балалык, көк бараң мылтык асынып, кырдасаң келбейт балалык, көңүлүңдү көтөрүп, ырдасаң келбейт балалык, карылыкка бакырып, балалыкты чакырып, чырдасаң келбейт балалык, балалык колдон кеткен соң, аксакалдуу кишидей, сиз десең келбейт балалык, мээнет тартып кыйналып, иштесең келбейт балалык, жоо жарагың байланып, жолоочу болсоң шайланып, бир колуңдан кеткен соң, издесең келбейт балалык, балалык колдон кеткен соң, дөбөгө чыгып оштонуп, төгөрөктү козголтуп, бакырсаң келбейт балалык, ак боз бээ союп бүлүнүп, алдынан өтүп жүгүнүп, айланайын жаштык деп, чакырсаң келбейт балалык, 60тын өзүндө, агала болот сакалың, абалкы даялың жок, арманың айтып жатамын, ашыкча дөөлөт жаштыкты, арбыныраак кылбаган, ардайым эстеп капамын, көк ала болот сакалың, көкүрөк дадил дарман жок, көйгөйүң айтып жатамын, көрүнө дөөлөт жаштыкты, көбүрөөк эле созбогон, көп эстеп ойго батамын, кара өзгө калпайсаң, карып жанга күч келет, картайганда пендеге, өлүмдөн кабар үч келет, келген эмей эмине, жетимиштин өзүндө, этиң качып какаят, эекте сакал агарат, эринчек болуп кайран жан, эңиштеп кетет талаалап, эликме кыял жаштык кез, эстесең келбейт сабалап, эшикте басып жүрөсүң, эрмектеп малың каралап, жетимиштин өзүндө, кара сакал ак болот, калп айткан менен болобу, кайта турган чак болот, каңыры шугуп кулагың, катындар сенден жат болот, жер мурутуң ак болот, кейиген менен болобу, кете турган чак болот, кейити укпай кулагың, келиндер сенден жат болот, 80 жаштын өзүндө, сенделип жеткен кезиңде, сер сакалың сербейтип, сереп салып турасың, эрте кеч малдын четинде, эки тисең ийрейип, эпке келбейт кечинде, эңкейсең белден күч кетет, эки колдон иш кетет, эмшеңдеп комсоо жарашпай, ээктен кашка тиш кетет, эндиксиз кызыл бет кетет, эендетип өзүңдү, эл ичинен четтетет, эрктүү жаштык түгөнүп, эрме чөлгө беттетет, ак бото белден кур кетет, айнекте жүздөн нур кетет, кейикчел болбой отур деп, кемпириңе тилдетет, көркүнөн кеткен карылык, көңүлүңдү зилдетет, маңдайда чырак көз кетет, балдарга жакпай сөз кетет, адаштырып оюңдан, акылың менен эскетет, карчыгадай жигиттик, катал кес менен кестешет, калжаңдатып текедей, карылык түбү жеп кетет, 90го барсаң тосорсуң, толукшуган өмүрдү, токтобостон жокторсуң, арбысаң жүзгө чыгарсың, асыл жан менен коштошуп, дүйнө сапар жыларсың, кайгырасың каласың, кайтканды кайдан табасың, карылык кууп жеткенде, кайран жаш өтүп кеткенде, карыз деп кимге барасың, өкүнөсүң каласың, өткөндү кайдан табасың, өмүр өтүп кеткенде, өлүм кууп жеткенде, өпкөлөп кимге барасың, кекенесиң каласың, кеткенди кайдан табасың, кезектүү
ömür ötkende, kesirli ölüm jetkende, gele dep kimge barasың, azыр көптүр бул өмүр, ар кимиңе бөлүнгөн, саламат болсоң көрөсүң, ошо сактасын да Кудай ölümden.